Биз ата баба сонун сөз сүйлөп кеткен: «Тирүүдөн үмүт үзбө», — дейт. Өлгөндөн үмүт үзүлөт, болду, мүрзөгө кирди, все. Тирүү адамдан үмүт үзүлбөш керек. Тирүү да, туурабы, ал оңолот. Кээ бир убакытта чынында болот да, бир эле балаң бар да, оноң эле нападение кыла бересиң: шүмшүк эле шүмшүк, шүмшүк эле шүмшүк, акмак эле акмак, сен оңолбой койдуң, байкеси келип бир чаап кетет. Өзү кичине бир поддержка кылып кой. Бир күн келип туруп, эми коем, макул э деп, кичине бир күн анча мынча чай пай берип, тамагын оңдоп, кийимин жууп коелу, мен поддержка кылып атам дегениңер бар жердечи. Угуп кой по душам. Ал эмне деп атат, а душасы эмне деп атат? Ар жагында эмне бар, ар жагында билбейсиң да. Ал ким таарынып жүрөт, ар нерсе болуп жүрөт, анын аялына таарынып жүрөт. Субханалла. Эркек ушундай болот. Баардык эркектердин баардыгы эле мага окшоп бакылдап эле. Мен мисалы ушундаймын, прямоймун. Анткени баары эле биздей боло бербейт экен. Бирөө бар, субханалла, ичинде өмүр бою аял бир туура эмес иш кылып койду, эч кимге айтпайт, монтип кыңгырып жүрөт. Ошол нерсеси акырында сынып кетип, анан баягы ичип алат. Акырын угуп кой, адамды түшүнүп койсо болот. Галустян айтканбы, «понять и простить» деп? Кел эле түшүнүп койгула да адамдычы. Кээ бир убакыттардачы, анан ушуну анан баары эле жемелей берсе.